Чолпонбек аксакал 30 жылдан бери тамеки чегип жүрүп, жүрөк дартына чалдыкты. Дем алуусу дагы начарлап, басмак түгүл, көпкө чейин тура албай, дарыгерлерге кайрылды. Эмне болуп баштаганын эле өзүм да билбей калдым. Көпкөнчүлүк жаш кез. Мына эми тыштай албай жүрөбүз. Тыштаганга аракет кылсак, эми колдон келбейт. Жаштар оюн көргөн тамекинин ден соолукка тийгизген зыянчылыгы айтып бүткүс. Чылым чеккендер жөтөлдөн баштап дем алуу жана өпкө ооруларынын көптөгөн түрлөрүнөн жабыркашат. Көп жылдык тамеки тартуу түздөн түз шишик оорусуна алып келерин медицинада далилденди. Рактын 14 локализациясы тамекиден келип чыкты деп далилденген. Эң негизгиси бул өпкө, кекиртек, ооз көңдөйү, тил, эрин, ашказан, кызыл өңгөч, уйку без, жыныстык, аялдын жыныстык органдарынын рагы, табарсыктын рагы. Андан тышкары, чылым чегүү жүрөк кан тамыр ооруларынын пайда болушунун негизги себептеринин бири. Өзгөчө бул өлкөнүн аймактарында чоң көйгөй. Оорулары тууралуу билбей жүрүшкөндөр арбын. Өнүгүү прогресс партиясы Улуттук кардиология борбору менен биргеликте атайын көчмө дарыгерлер тобун түзүп, айыл тургундарына жүрөгүн текшерүүгө шарт түзүштү. Өнүгүү прогресс партиясынын лидери Бакыт Эргешев менен мындай биздин Улуттук кардиология жана терапия борборунун ишчилери биргеликте жумуш алып барып атабыз. Бул эч кандай политикага жатпайт, бул ошо партиянын өзүнүн программасы. Ушул жүрөк кан тамыр ооруларын аныктап, жер жерлерде түздөн түз жардам берүү болуп эсептелет. Ушу мына 1,5 жылдын ичинде 30 миңдей ооруну карап чыктык, үй бүлөлөргө жардам берип атабыз. Ошол жер жерлерге барып, ошол жүрөк кан тамыр оорулары кайсы айылдарда көп. Акысыз жүрөгүн текшерүү иши өлкөнүн жети айыл кыштактарында улантыла бермекчи.